Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Кандайсыздар? Биз кадимки эле сатыкка коюлган кочкорлорду тиздирттик. Ээси бизди чакыртты, сатамын деди. Ушул жерде турган кочкорлорду, токтуларды, жаш козуларды, эки кочкор бар экен. Сатам деп бизди чакырды. Биз сиздерге келип толук маалыматын беребиз. Биз сиздерге, бизден кызмат сиздерге маалымат берүү. Ээси менен байланышасыздар, чаласыздар, кочкорлор, токтулар жаккан болсо аласыздар. Мына жактардан кичинесинен баштасакпы, чоңдон баштасакпы, туугандар? Биринчи мына чоңдон баштайлы. Өтө горбоносый, кулагы өтө узун козу кочкор турат. Бул тиш жарды, жара элекпи? Муну алып келгениме бир ай болуп калды. Бир ай. 9 ай деген ошондо. Бир ай мурун алып келгенсиз, 9 ай деген. Тишин көрсөк болобу анда? Тишини көрсөк болот. Так, бул кулагы узун экен. Бул линиясы барбы же мындай элеби? Линиясы бар. Кайсы линия болуп калат эми? Мунун линиясы гиганттын баласы, бабаңычтын небереси, бирдемкеси деген. Алып атканыңыз да, э? Ошондо Тайыны менен бул кара балта. Вованычтын линиясы. Ооба, таанымал эле бир таксырдан. Тумшугу Вованычка окшош экен. Таанымал эле таксыр дейсизби? Көп эле адамдар тааныйт ал таксыр. Арашан болотпу? Ооба, арашан. Так, могу таанымал эле бир таксырдан алынган дейт. Гигант деген кочкордун баласы экен. Эсимен чыгып калды дейт. Гигант Вованычтын баласы беле же линиясы беле, точно аныктай албай калдым дейт. Ооба, ошондой. Возможно, бул Вованычтын линиясы экен. Вованычка өтө тумшугу окшойт. Где-то бул 10 айлык экен, туугандар. Кандай, биринчи алынганда бир ай мурун жашыраак көрүнө беле? Мындан бир аз башкачараак эле. Жашыраак көрүнө беле, э? Ооба. Кулактары канча чыгат эми? Кулагы 20дан өйдө да. Мындай болуп өтүп кетти го мынау. Көптөр моундай болуп калып кетет эле. 9 сантиметр. Жалбырак кулактуу экен, а? Бою канча чыгат мына? Бой 86 плюс болуш керек. Бою 86 плюс. Куйрукту көрүп коюңуздар. Разрези барбы? Зыңк, зыңк. Мынау разрез ба? Полный разрез бар экен, туугандар. Кочкорду кыскасы көрдүңүздөр. Өтөлү. Көрсөтүп дагы кое беребиз. Мейли, аз бошотуп көрсөтөбүз. Буга чейин мынуну көрсөтөлү. Бул несибет? Бурулбу, карабы? Кочкор эмне? А бул Көрсөтөр, анан муну көрсөтөр. Так, бул кандай кочкор? Кызыл кочкор. Бели узун экен, э? Бул кочкорду айлантып көр, буту, колу, стойкалары, форма, куйрукту көр. Кулак 20. Тиши элек, козу тиши менен пока. Тайыны жок албек тишештин. Бою 90. Так. Бул дагы жаак узун, бели узун экен. Башын көтөрүп коюңуз. Линиясы бар же жокпу мунун? Линиясын точно билбейм, мага бир линияны айтып келесиң, чыгып калып. Бул андан чоңураак экен анда, 1 жаштык кочкор бул. 1 жаш 2 ай, 3 айында тишейт өзү, а? Ошун тиши элек да, бирок тиши кыймылдай элек бар. Азыр ачып көрсөт. Ох, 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 ох. Кичине жапайы экен, а? Көрдүң, бак майда койдум. Болду, болду, болду. Эми кайсысы? Мынолбу? Бул токту бул. Бул эмне цвет бул? Бул каштанга кирет го цвет. Каштанга? Мынау каштандарды кыркканда көк болуп калат желкеси, а? Мен кышта кара каштан болот жүн өскөндө. Так, бирок кулактары Булар эми эртерээк кыркылып кеткен да могучу. Эртерээк кыркылып кеткенде кичине мына жүн башкачараак чыгып калат. То есть бул ошондо каштан. Каштан. Так, бул токту тишеппи, тише элек бекен? Тишеди бул. Жаңы эки тиш болуп калды. Жаңы эки тиш болуптур. Бирок койлордун куйругу баары ушундай болсо экен деп самайт, а? Койдун куйругуну. Кулак 20. Кулак 20, куйрук жин деген, э. Ушундай куйрук менен өзү Стойкаларын стойкалар. Өтө жакшы токту экен. Эми өтөйүн, мына кичинелер кандай мына кичинелер? Эмне, кичине козулар сурагандар көппү? Кичине козулар чыгарып алыпсыз. Анча мынчалар бизге кичине дагы керек эле, ошо быйылкы козулардан болсо чыгар дегендер бар да. Кайсысын биринчи көрсөтөйүн? Мынуну көрсөтөйүн, э, муну. Бирөө ургачы, бирөө эркек. Кайсысы эркек, кайсысы ургач? Краскасы наркы сарысы эркек ал. Монусу ургачы. Мынау ургач экен, туугандар. Ургачы. Куйруктары мощный. Куйруктары мощный экен. Мынау ургач козу, кулактары эмне дейди? Кулактары 18 деп коет. Канча, сүттөн бөлүнгөнбү? Сүттөн бөлүнгөн. Канча ай болуп калат? 3 айбы? Канча? 2 айбы, 3 айбы, 3,5 айбы, 4 айбы? Мынаны эми 3 ай болот деди. Мынауну, а? Оны аркадагы. Мынаны уже 3 айдан өттү, бул төртүнчү айга кетип атат. Төртүнчү айга экен. Баш кочкордуку мындай экен. Баштарды, тумшуктарды көр. Мунун башынан мунуку чоң го, өтө жакшы экен да. Мынау козу эң бренд цвет, баш кулактары агыш, ачык, өзү светло рыжий, сапсары цвет. Куйруктарын дагы көр, куттарын көр. Куйругу да кичинекей кичинекей, кыйшыктары жок. А чоңойгондо кыйшык болуп. Эчтеке жок. А, разрез бар экен. Мына краска эмесин, жүнүн жаптырып коюп, кичине башкачараак көрүнүшү мүмкүн аты. Так, мына краска болгон үчүн түшүрүп койду, э. Жүнү жабышып калган да. Жабышып калган дейт. Так, эми бааларын айтың. Мыналар арзан болсо керек. Биринчи арзандан айталычы, чочутпай. Мына экөөнүн бирдей эле 18ден койдум го. 18 000 сомдон, а? Түшүрүп беребиз анан кийин, 18, 18 эмес. Мынау кочкорчу? Өтө габарит жакшы экен, а, ушул кочкор. Кочкорду 38ге койдум. 38 миңге. Бирок мындай сөөктүү, живучий кочкор экен, а. Жайдары тобул, баягы алыскы, мындай кандай десем, койлорун кичине оңдоюн деген адамдарга айтат экен да, жайдары койлорун да. Жайдары койго коюп койсоң, өтө жакшы козулар түшөт. Куйруктары зор экен да. Жиликтерди дагы карасаң. Жиликтери да сонун экен. А мына токтуну канчага бересиң? Токтуну Айтыңызчы, кичине шыбырап, арзаныраак кылып. 26 сурадым мындан. 26 000 сом. 26 000 сом сурадым дейт мына каштан токтуга. Каштанка. А мынау эң кымбат ушул окшойт да, менимче. Ушу кочкор дагы бир сыйра айландырып тарт. Гиганттын баласы, ваванштын линиясы дейт. Башы ваванштын куюп койгондой. Бирок кулагы ваванштыкынан да өтүп кетиптир. Как обычно, мындай болуп атат да. Мына. Могул жагым өтүп кетип атат. Мен көбүнчө койлорго койгондо кочкорлордуку. 20. Кулагы мындай болуп калат эле да. Еще муку дагы өсөт экен. Жанына өтө жалбырактуу. Жанына да жоон. Мейли, бир ирет көрсөттүм. Эми айтың баасын. Мунун баасын 60ка койдум. 60 000 сомбу? А мен сиз доллар менен сурайт окшойт деп. Бул 60 000 сом экен, туугандар. А, күзгө өлө зор кой куюп турган мезгил экен да. Шип шип иштей турган. Койсоң, экөө тең идеал жарайт да. Азыр бир эки койго пробныйга да жарайт. Койсоң болот, азыр даяр кой болгон болсо, бир эки койго пробный кылып коюп койсоң болот. Кээ бирлер кочкордун үнүнө да карайт экен, үнү жаман чыгабы? Булардын үнүн билбейм экен, мынау анча мынча маарайт эле, үнү жоон. Үнү жоонбу? Ооба. Кээ бирлер мен кочкордум үнү ичке, үнү жоон кочкор алам дей берет да. Билбедим анысы. Ар ким вкусу ар кандай, кээ бирлер ошентип калат. Дагы көрдүңбү тумшуктарын, баш Өтө сонун. кочкордукундай турат да. Өтө сонун. Так, азыр биз бошоттук. Так, айлампаш майлампашы жок, а? Айлампаш, көкмээ сөкмө деген жок. Катуураак сүйлөң, үнүңүз угулбай калат. Көкмээ сөкмө, айламбаш пайламбаш эчтеке жок. Анан могу доставка тууралуу эмелер болуп калат экен, анча мынча суроолорчу. Доставка, мисалы үчүн, мына Баткен, алыс жактар бар го, Кыргызстандын ичиге бары жок эле доставка кыла алабыз, жардам беребиз. Алып барып бере албайм го. Машина табышканга аракет. Салышыпчы. Анан ондо, мисалы үчүн, Баткен, мына Нарын деген жактарга жумасына болуп калат экен да. Ошондо бир жума болуп калат экен, баягы ойлонуп, кыжалат болбой, али акча салып койсом, кийин кочкор салбай коебу деген темалар болбосун. Биз мына Ютубка тартылып аткандан кийин муну баары жок көрөт туурабы. Мен, мисалы үчүн, бирөөнү алдай турган болсом, сен турасың, сен таап бересиң да муну. Залог мен дең, а? Сен ошондойсуң да өзү. Көпчүлүгү ушинтип ойлонуп калат экен да. Анан кийин WhatsApp номерим дагы ошондо, мени бергенден номери дагы ошол номер. Так, экран астындагы номерлерге чала бересиздер, байланыша бересиздер. Биз сиздерге көрсөттүк. Анда эмесе видео жыйынтыктайбыз. Доставканы мындайча айтканда уюштуруп беребиз да. Жардам бересиз. Оягын келишебиз. Может быть, кээ бир кочкорлорду, анча мынча кочкорлорду жол кирээсин өзүм төлөп салып койгондорум болуп атат. Ол келишимге карап да. Ал акчаны эле салат, кийин башында оорутпайт, кочкор түшүрүп алат. А, болду. Ошондой дагы болуп калып атат. Кээде. Кээде. Мына Ош, Жалал Абадка по пути машина өтө көп болсо керек. Ош, Жалал Абадка, кудайга шүгүр, көп. Баягы кенебей эле. Мына аксылык туугандар бар экен, Чаткал, ояк жактарга, ошолорго бир жумада бир болот экен да. Болду, туугандар, байланышасыздар, чаласыздар. Биз сиздерге көрсөттүк. Бир токто эки кочкор, эки козу коюлду. Бирөөсү ургач, бирөөсү эркек. Мына жаш козулардын бирөөсү ургачы, бирөөсү эркек. Артыдагы ургачы, алдындагы эркек.